Кыргыз мамлекеттик филармониясынын администратору болуп. Мамашарип Чотонов 1968 жылы 9 апрелде Ош облусунун Каракулжа районунда караштуу Кызылжар айылында туулган. Өзүнүн 30 жылдык эмгек тажрыйбасында экономика илимдеринин доктору, профессор, маданияттын, билим берүүнүн жана экономиканын отличниги наамдарына ээ болгон. Ушул биздин маданиятыбыздагы, билим берүүбүздагы абдан чоң жоготууга учурап отурабыз. Мындай жапжаш 54 жашында кетип атат. Бул дагы ошол өзүнүн иштейм деп ошо чет мамлекетке барып, ошол эл аралык жумуштарды дагы ушул университеттин жумуштарын жүргүзөйүн деп ооруп атса дагы барып Швейцарияга, андан келип кайра Турцияга барып, аябай оорусу күчөп кетип, анан ушундай болуп турат да. Маданият, экономика, дипломатия тармагында билим алып, иштин көзүн билген бул инсан Кыргыз элинде маданият менен искусствосу өнүгүш үчүн көп эмгек жумшаган. Кош болуңуз. Табылбаган жерден жол таап, өзү ушул көптөгөн бизге зарыл болуп, биз чет мамлекеттерден сурап, Россиядан, Өзбекстандан, Казакстандан сурап жаткан бөлүмдөрдү өзүбүздөн ачып, бул актерлук боюнча, ошол эле эл аспаптардын, улуттук аспаптардын бөлүмдөрүн ачып, абдан жакшы деңгээлге чыгарды. Ушунчалык жүрөккө жакын, дос десе достукту сыйлаган, ага десе аганы, ини десе инини ушунчалык сыйлай билген абдан сонун жигит эле. Мынау жерде жакындары турат, семьясы турат. Чиедей гана кандай татынакай балдары калды. Эми ошолорго чын ден соолук тилейли, аманчылыкты тилейли. Айланайын келин, эми менин айтарым түбөлүктүүлүктү ойлоп, ошол балдарды жакшылап өстүрүп, чоңойтогор айланайын. Мамашарип Чотонов Маданият жана искусство университетинде 2005 жылдан бери эмгектенип, ректорлук даражага жетип, ал милдетти өмүрүнүн акырына чейин улантты. Педагогикалык ишмердигинен тышкары илимий иштерге дагы жигердүү аралашып, маданият жана башкаруу чөйрөсүндөгү экономикалык көйгөйлөргө, кырдаалдарга арнап бир нече макалаларын жазган. Бул инсандын кесипкөйлүгү, уюштуруучулук жөндөмү жана адамдык асыл сапаттары ар дайым замандаштардын жүрөгүндө сакталат. Тариел Чуңгулов, Умар Малашев, Ала Тоо 24.